Бисмилла. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, жалпы көрүп жаткан, алыс жакындан көрүп жаткан туугандар, баарыңыздарга кутман күн каалайбыз, туугандар. Бул чыгарылыш, достор, биз Кара Суунун Маданият айылында сындуу көк аттан баштоону туура көрдүк. Туугандар, биз менен бирге туруңуздар дагы, ушундай сындуу ат издегендер, азыр Нурбек акадан аттын ээси толук маалыматты алып берем. Аттын кандай экенин сиздер менен чогуу биргеликте көрөбүз. Бул аттын толук мүнөздөмөсүн анда айтуу үчүн, достор, мен саламдашайын дагы, баштайын. Нурбек ака, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандай, жакшысызбы, аке, тынчсызбы? Тынч, рахмат. Бүгүнкү чыгарылыш тууралуу маалымат бериң, аке. Атыңыз ушул көк ат чыгат экен да? Ага. Көкчө. Канчадан бери буну багып келесиз, аке? Быйыл үчүнчү жыл, 2 жыл болду. 2 жыл бактыңыз? 2 жыл бактым. Каяктан келген ат, жашы канча? Жашы 3 асыга кетип баратат, 2 асы. Азыр 2 асы. Ошондо бул бышты малында келген? Ооба, Россиядан келген, орловский. Орловский экен да, аке? Орловский. Бирок мына тумшугу өтө мындай неме экен да, өзгөчө, а башкача, кочкор тумшук. Кочкор тумшуктун дагы дөңүнөн экен да. Караңыздар, достор, мындай көрсөтөйүн. Орловский быштысында келген бойдон өзүңүз тарбияладыңызбы, аке? Өзүм. Бир колдо? Бир колдо. Тарбиясы кандай деп койсок болот, аке? Тарбиясы ортодо, жакшы. Ортодон жакшы. Ортодон жакшы. Улактарга чабып көрдүңүзбү? Чабылган. Чабылды. Мен чаппайм, үкөн чабат. Сиз только саапкерчилик кылып коет экенсиз да? Багып берем. Багып, суутуп, а? Көк аттын кайманаты барбы, аке? Жок, ошо. Кайманаты жок. Кайманаты жок. Көкчө. Көкчөнүн боюнун бийиктиги канча чыгат? Боюн өлчөбөпмүн, бирок 1,60тан жогору болсо керек. 1,60тан жогору. Ооба. Караңыздар, туугандар. Ат мүчөлүү ат экен. Жанагындай подарка кыла турган ат экен да, аке? Ооба. Подарочный. Такасын алып коюпсуз, аке? Такасын алып койгом, ошо минилбейт да. Көптөн бери минилбей турат. Көптөн бери минилбей турат. Только багып эле турат. Канча болду минилбегенине, аке? Где-то 2 айдан эми ашты. 2 айдан ашты. Анча мынча минип атасыз? Анча мынча 15 күндө бир мындай минип коюп алсам. Онда да бир где-то 500 метр минип коем. Азыраак эле, а? Сулап чыкканда. Азыр буну патыратып чаппайт экенбиз анда. Жок. Буну чапса болбойт. Жөн гана мындай сынын көрсөтүп, а? Ооба. Баскан басыктарын кичине көрсөтүп коет экенбиз. Ушу суутса эле улакка даяр. Суутса эле даяр. Эми улак дедиңиз, ака, мындай кириш чыгыштар кандай болду? Кириш чыгышы жакшы бирок. Жакшыбы? Кирип чапчу эле жакшы, кирип чыгышы. Мындай гүлүккөчү? Жүгүрүшү да жакшы, жулкунуп чыгып. Жулкунуп чыгат. 3 жылдан бери баксаңыз, характери жакшыбы, аке? Характери өтө жоош. Жоошпу? Жоош. Жаш балага деле? Эчтеке кылбайт. Жегендери? Жегенде кеп жок. Туягынын тазалыгычы, аке? Тазалыгы, туягы ушул эми. Эч жерде шишиги жокпу, аке? Жок, шишик жандай нерселер жок. Жаракат алган жери, Жок, андай аксаган жери жок. Аксабайт дагы. Бир бастырып көрүң, аке. Нары бери бастыралы. Көкчө. Кайманат кое турган көкчө ат экен, бирок Нурбек аттын кайманатын койбоптур. Мына баскан басыктары. Канча мене канча жем дейсиз, аке? Бир мал эле жем жейт. 2 килограмм жейт. Арпа. Арпа жейт. Мына жайылып турган жүгөрүдөн жебейби? Жүгөрүдөн кышындасы жейт. Кышындасы жейт, а? Кышындасы жейт, бирок мындай эме ысыкта арпа жейт. Ысыкта арпа жейт. Караңыздар. Улакка чабылып жүргөн ат. Ушул көкчөгө эмне деген кайманат жарашат, достор? Сиздер жаза кетиңиздер. Ошо көрүүчүлөр койсун, аке, а? Минип атканда миндирбей койчу адаттары жок, аке. Вообще жок. Чапканда оң жак, сол жакка кетпейт. Жок. Андай нерсе. Тарбияны жакшы берип сонда, Нурбек, а? Эми баасын бир келиштирип айтып койсоңуз, биздин көрүүчүлөр ойлонуп, жаккандар сизге чала берсин. Баасы канча дейсиз? 500 миң деп атам мен, кем бар. 500 миң деп атасыз. Анда доллар менен алдыга жазып коет экенбиз, аке, а? 500 миң сом кеми бар. Мына аттын омуросу, аттын туяктары. Такага жоошпу? Такага жоош дейт го. Мен эсеп атам, иним такалат. А, иниңиз такалатат. Кышындасы келет, чабат, жазда кетет. Сиз только саапкерчилик кылат экенсиз, аке. Баап берем. Жакшы. Мына, достор. Көкчө баасы 500 миң сом. Доллар менен жазып койдум. Алдыда Нурбек аке номер турат, туугандар. Чалып сүйлөшүңүздөр. Бир оңго солго буруп коюңузчу, аке. Ордунан эле кичине бир эки жолу бияка. Болду, болду, болду. Анда эмесе, туугандар, чалып байланышыңыздар. Соодага береке болсун, ака, иштериңизге ийгилик болсун. Болду. Болду.